Салам, достор! Сиздер менен «Авторынок Ош» каналы. Биз алга карай бүгүнкү автоунаалардын бааларын билип беребиз. Эгерде видео жагып жаткан болсо, лайк басыңыздар жана ошондой эле комментарий жазганды унутпаңыздар. Mercedes-Benz S-класс үлгүсүндөгү автоунаа, чыгарылган жылы 1997, пробеги 250 миң километр, кузову седан, түсү күмүш түстө, түртүү күчү 2 литр, ичүүчү суюктугу бензин, коробкасы автомат, привод задний, рулю оң жагында, абалы эң жакшы, эч кандай салымдын кереги жок. Азыркы баасы 100 миң сом, долларга 1400 доллар. Спортко акча коюуга 1xBetти сунуштайбыз. 1xBetте коэффициенттер эң жогору. Бул тиркемени колдонуу өтө ыңгайлуу жана жеңил. Видеонун астындагы шилтеме аркылуу каттоодон өтөбүз. Каттоодон өткөн соң 100% сизге бонус берилет. Андан соң «Пополнить счет» дегенди басып туруп, 1x Money KG аркылуу Анварга кайрылып, балансыңызды толуктап алсаңыз болот. 1xBet — ишенимдүү букмекер. Daewoo Matiz 1 үлгүсүндөгү автоунаа, чыгарылган жылы 2012, пробеги 102 миң километр, кузову хэчбек 5 ВД, түсү розовый түстө, түртүү күчү 0,8 литр, ичүүчү суюктугу бензин, коробкасы автомат, привод передний, эч кандай салымдын кереги жок, техосмотрдон өткөн, налогу төлөнгөн. Азыркы баасы 130 миң сом, ал эми долларга 1865 доллар. Opel Frontera үлгүсүндөгү автоунаа, чыгарылган жылы 1999, кузову внедорожник, ал эми түсү болсо күмүш түстө, түртүү күчү 2,2 литр, ичүүчү суюктугу дизель, коробкасы автомат, привод полный, эч кандай салымдын кереги жок, техосмотрдон өткөн, налогу төлөнгөн. Азыркы баасы 315 миң сом, ал эми долларга 400 и 4,5 миң доллар. Honda Fit үлгүсүндөгү автоунаа, чыгарылган жылы 2004, пробеги 213 миң километр, кузову хэчбек 5 ВД, түсү күмүш түстө, түртүү күчү 1,3 литр, ичүүчү суюктугу бензин, коробкасы вариатор, эч кандай салымдын кереги жок. Азыркы баасы 320 миң сом, ал эми долларга 4,5 миң доллар. ВАЗ 2107 үлгүсүндөгү автоунаа, чыгарылган жылы 2008, пробеги 23 миң километр, кузову седан, түсү кызыл кара түстө, түртүү күчү 1,6 литр, ичүүчү суюктугу бензин, коробкасы механика, привод задний, эч кандай салымдын кереги жок, абалы орто. Азыркы баасы 100 миң сом, ал эми долларга 1400 доллар. Mitsubishi Lancer үлгүсүндөгү автоунаа, чыгарылган жылы 2009, пробеги 148 миң километр, кузову седан, түсү ак түстө, түртүү күчү 2 литр, ичүүчү суюктугу бензин, коробкасы механика, привод передний, абалы эң жакшы, эч кандай салымдын кереги жок, техосмотрдон өткөн, налогу төлөнгөн. Азыркы баасы 488 миң сом, ал эми долларга 7000 доллар. Достор, эгерде видео жаккан болсо, лайк басып жана ошондой эле подписаться баскычын басууну унутпаңыздар.